Жеминде, жакшылыкта, тойдо көрүшүп отурганыбызга кубанычтабыз. Сиз менен биздин башыбызды бириктирип, улуу күчүүдөн бата алайын деп ниет кылып, бапырап бар тапканын бүгүн дасторконго жайып, ушундай той салтанат өткөрүп аткан жакшылык ээлеринин бүгүнкү мааракеси кут болсун. Кудай кошкон куда болот, пайгамбар кошкон дос болот, дос 100 жылдык болсо, куда 1000 жылдык болот дейт. Жамандар тоодон кубалашып түшсө, жакшылар кудалашып түшөт дейт экен. Бүгүн куда кудагый болуп отурган ата энелердин кудалыгы ылайым 1000 жылдык болсун деп тилек кылабыз. Ата энелерди табыштырган эки жаш, эки булак кошулса, эгизбиз дейт, эки көл кошулса, деңизбиз дейт. Топурак менен суу ылай болсо, аял менен эркек жубай дейт. Эки жаман жолукса, уруш болот, бир жаман менен бир жакшы жолукса, дурус болот, эки жакшы жолукса, ырыс болот дейт. Бүгүнкү күндүн бактылуу себепкерлери, ырыстуу эки жашыбыз Нурбек менен Чынаранын куш болсу бек болсун деп, кана бир кол чаап, туугандар, тоюбузду баштайлы. Өзүңүздөр көргөндөй, мына аксакалдын жайкатып атылган сөз, нарк айтып аталар келип олтурат. Ак элешек балпайтып, нуска сөз менен салт айтып апалар келип олтурат. Камчысын бүктөй кармаган, эмчисин түрлөп камдаган агалар келип олтурат. Жоолугун кыйга салынган, күмүштөн чачпак тагынган жеңелер келип олтурат. Кармаган жерин катырган, шаң менен таңды атырган жигиттер келип олтурат. Кызылды кийсе жарашкан, кызыгы баары карашкан кыздарың келип олтурат. Үйүңө канчалык кут кирсе, ошончолук кут кирет дейт. Олжобой акебиздин, Рабия эжебиздин куттуу дасторконуна келген коноктор, кана, ордубуздан туруп, Нурбек менен Чынараны жар жар ыры менен тосуп алабыз бул жака, туугандар. Канакей, той куттуу болсун, жакшылык кут болсун, маареке кут болсун. Кошулушуп эки жаш болуптур жар-жар, кубанышып эки кут болуптур. Толуп келген мейманга той баштайбыз жар-жар, болушунча аянбай той таштайбыз, эй, жар-жар, той таштайбыз, эй, жар-жар. Кол чабуулап турабыз, бактылуу болуңlar. Бактылуу болуңlar, башкача эки жаш. Таалайлуу болуңlar, табыштар эки жаш. Ана кол чаап, Нурбек менен Чынара, бүгүнкү күндүн себепкерлери. Көлү саябан бакургула жар-жар, көлү ийилген шакургула, эй, жар-жар, кадыр көңүл багылбай калыс болгон жар-жар, ушул менен айымда табыс болгон, эй, жар-жар, табыс болгон, эй, жар-жар. Акылдан себилген акылгула жар-жар, дайым ушул жашоого бар болгула, эй, жар-жар, бар болгула, эй, жар-жар. Көтөгөңүз сүйбөсүн, бактылуу, бала бакалуу болуңуздар. Кол чаап коелу, туугандар. Той кут болсун, маареке кут болсун, кармашкан колуңар бек болсун ылайым. Ана, туугандар, баардыгыбыздын башыбызды бириктирген ушул кишилер, туугандар. Келиңиздер, бүгүнкү жакшылыкка жайылган дасторкон үчүн бир алакан жайып бата кылалы. Анан биздин төрүбүздүн көркү болгон аксакалдар эки жаш болгон батасын беришет. Көтөрөлө белекти, Кудайым берсин тилекти. Кана, оомийин. Мал болсун, баш болсун, берекели баш болсун, жаткан балей болбосун, жабышкан жадаа болбосун. Агыны катуу суудан сактасын, айкырып келген жоодон сактасын. Жер титиребесин, эл битиребесин. Береке жайнап турсун, эмгек кайнап турсун. Ушул турган эки жаш сыйласын, ата энени эң ушул убакта Кудай буйруп, Олжобой акемдин үйүнө бешик тойго келели. Оомийин. Кана эмесе, туугандар, дасторконго олтуруңуздар. Эки жашты болсо, бир шаңдуу музыканын коштоосу менен төрдү көздөй бассаңыз. Кана, эки жаш, келе. Барган жериңерге суудай сиңип, бактай батып, улуу кичүүнүн батасы тийип, жетинин бири кызыр, ондун бору олуя дейт, туугандар, ушул улуулардын батасы тийсин. Эми, туугандар, карысы бардын ырысы бар дейт, акылы тунук карыя агып жаткан дарыя дейт. Бүгүнкү жакшылыкты ачуу үчүн аксакалдарды алдыңыздарга чакырайын. Жол чоба айткан сөзү бар экен: «Баштадыңбы, коркпо, корктуңбу, баштаба», — дейт. Мына эки жаш турмуштун ысык суугунан чогуу жол алышты. Ылайым, бир жазыктан чачыңар агарсын. Башың эки болмоюнча, малың эки болбойт дейт кыргыздар. Канаттуу куш бир канат менен уча албайт дейт, экинчи канаты болмоюнча. Мына эки жаш Кудай буйруп, өзүнүн экинчи канатын тапты. Нурбек, бир мүнөткө ордуңуздан туруп коюңуз. Бек болсун, бухгалтер кут болсун, хамыт кут болсун. Мына сиздин туугандар келип атышат алыс жакындан. Аял алган бир киши, түйшүк тарткан миң киши дейт. Нурбек үйлөнүп атса, иштин көп экенине карабай, жолдун алыс экенине карабай, шаардын пробка экенине карабай, мына туугандар келди сизге бата берген. Кандай, туугандар, жакшы отурасыңарбы, капачылык жокпу деп колду көтөрүп, мындай оң жака, сол жака колду булгулап коюңузчу. Бияк туруңуз дейм. Кол чаап болгула күйөө балага. Нурбектин бул кол булгалоосу эмне деген белги, билесиздерби? Бул деген бойдокчулугум жакшы кал деген белги болот. Болдур эми, бактылуу болуу, барлар үй бүлө болгула. Эки жаш мынакей алма сабагынан алыс түшпөйт дейт. Алманын астына эч качан өрүк түшкөн эмес. Куш уяда эмне көрсө, учканда ошону алат дейт, туурабы? Ушу Олжобай агабыздын, Раби эжебиздин, Бакыт куданын, Саламат кудагайдын жолун жолдосоңуздар, Кудай кааласа, сиздер дагы бала бакыралуу үй бүлө болосуздар деп биз ишенебиз. Балалуу болгула. Кудай буйруп, биз 20 жылдан кийин Нурбек менен Чынара ушу Олжобай акебиздин, Бакыт куданын ордунда уул үйдөн кыз чыгарып турган күндү насип кылсын. Ошондо биз 50дөн ашкан тамада болот экенбиз, Кудай кааласа. Нурбек, баарыбызга өмүр, ден соолук берсин. 50гө чыга жашагын, эликтин этин ашагын, 60ка жашагын, аркардын этин ашагын, 70ке жашагын, жылкынын этин ашагын, 80ге чыга жашагын, серкенин этин ашагын, 90го чыга жашагын, токтунун этин ашагын, бууранын этин ашагын, буюрса, 100дү жашагын. Анан 110 жашка чыкканда элиң менен кошо бол, 120га чыкканда эмне болсоң, ошо бол дейт экен. Ошол күндөр насип болсун баардыгыбызга. Карысы бар, ырысы бар дейт. Мына апалар чыгып батасын беришти. Карылыкты эч ким каалабайт дейт, бирок көп жашоонун бир эле ыкмасы ошол экен. Бизге окшогон жаштарга дагы, ушул эки жашка да ушул аталардай, апалардай болгон күндү насип кылсын. Эми эр жигиттин үч журту болот. Биринчиси ата журту, байлары дейт, экинчиси тага журту, тайлары дейт. Мына бүгүн кайындар кошулуп отурат. Атанын жолу Олжобай акебиздин туугандары, Нурбектин ата журту, мына Дүйшөбай агабыз баш болгон туугандарды, жийдалик туугандарды, туугандар, кол чаап, кана, бул жака чакырайынчы. Өзүңүз баштап алып чыгыңызчы, кана, Дүйшөбай ага. Моюн болсун. Аял, эркек көп жашап тууган болот акыры, жок сыяктуу сезилет андан башка жакыны дейт. Жаркылдаган зайыпка жаны башың садага, анча мынча бултуңдап урушканын караба дейт. Себеп турмушта казан аяк кагышат, эси кеткен болушат, бирок түбөлүгүң түз болсо, түз түшкөнүң кеп эмес дейт. Аялың менен дүкөнгө барсаң, ай, азапты гана көрөсүң, акырында айла жок, айтканына көнөсүң дейт. Нурбек, көрүп кетесиң, Кудай кааласа. Келгиле, туугандар, айткан жакшы сөздөн кийин сиздерге бир жакшы чыгарма кылалы, анан Кудай кааласа, дагы жакшы сөзгө кезек беребиз. Ар кандай бала төрөлгөндө, туугандар, үч нерсеси менен болсун деген. Биринчиси өмүрү менен болсун, экинчиси эки көзү менен болсун, бул ата энеси менен болсун деген тилеги дейт, үчүнчүсү ырыс кешик менен болсун дейт экен. Ушул эки жаштагы ырыс кешикпи, бала бакыралуу, ага толоргон бактылуу үйлүү болсун деп тилек кылабыз. Сиз жеңем менен 30 жылдан бери чогуу жашайт экенсиз, үйдө кожоюн сизби же жеңемби десе, агабыз айтып атат: «Үйдөгү чоң чоң жумуштарды мен бүтүрөм, майда чүйдөсүн жеңең бүтүрөт. 30 жылдан бери бирок бир да чоң жумуш боло элек», — деп. Көрсө, көп нерсе аял кишиден көз каранып экен. Ошол жакшыңарды ашырган, жаманыңарды жашырган үй бүлө болуп, Чынара, Нурбектин курсагын эле ачырбасаңыз, калганы жайында болот, ишениңиз. Себеп эркектин жүрөгүнө жол курсагынан башталат. Бир жеңебиз жумушка барат, жолдошуна кат жазып кетиптир: «Ой, чал, курсагың ач болсо, балык кууруп же, кайырмак сарайда турат», — деп. Сиздин үйүңүздө андай болбосун. Чаңкаганга чай берген, суусаганга суу берген келин болсун. Аял киши дейт, эркектин үч нерсесине көңүл бурса, үйдө уруш болбойт экен. Аял киши эркек кишинин көзүнө, кулагына, мурдуна маани бериш керек дейт. Эркек киши үйгө келгенде көзү жыйналбаган үйдү көрбөш керек. Эркек киши үйгө келгенде кулагы ушак сөз укпаш керек, сенин туугандарың монтип коюптур деген сыяктуу. Эркек киши үйгө келгенде мурду күйүп кеткен тамактын жытын сезбеш керек. Анан аял киши үч суроону унутуп коюш керек: каякта жүрөсүң, ким менен жүрөсүң, кана. Деген. Туруп, акелер. Ана билишет, кол чаап беришти. Ошо барсыңар. Тарыхтан Абай деген киши өткөн, мына, казактан. Ошол Абай өзүнүн атасына айтып атыптыр, туугандар. Мен бар тапканымды элиме бердим, бар эмгегимди элиме жумшадым. Ушундай аракетим менен мен сизден аштымбы десе, Абайдын атасы айткан экен. Балам, сен качан мен сыяктуу Абайдай уулду тарбиялап өстүрсөң, ошондо гана менден ашасың деп. Көрсө, балам балалуу болгондо билерсиң деген сөздүн төркүнү ошол экен. Аталар айтат экен, балам, өзүңдүн арабаңды өзүң тартып кетсең, бизге берген жардамың ошол деп. Нурбек, заманга жараша бир жакшы макал чыгыптыр. Жардам бере албасаң да, жок дегенден мешать этпей жашачы деген. Ошол бүгүнкү эмчилер болду. Туруп, бир кол чаап коет, туугандар, Нурбек менен Чынара. Эт жеш оңой, туураш кыйын, кол чабыш оңой, ырдаш кыйын дейт. Рахмат, карындашыбыз. Эми, туугандар, куттуу үйдөн кур чыкпа дейт, бүгүнкү тойдо отурган туугандардын көңүлүн алайын деп анча мынча приздерди алганбыз мынакей. Аларды бисмилла деп туруп тараталы акырындап. Эгиз төрөгөн апаларым, эжелерим, жеңелерим, келиңиздер. О, келиңиз, келиңиз. Кана, атыңыз ким? Розгүл. Оразгүл эжеме окшогондор бар. Кол чаап койсоңор болот, туугандар. Үчөө, о, келиңиз. Бизге үч приз алып келиңиз, үч окшош приз алып келиңиз. Астына үчөө, үчөө. Туугандар, эгиз төрөгөн апаларымды биз бул жерге жерге жөн жеринен чакырган жокпуз. Ушулардын жакшылыгы эки жашка жуксун деп чакырдык, туугандар. Кол чаап коелу. Кана, биринчиси, жакшылык буюрсун. Ha, улуулар берейин, э? Көп жашаңыздар, улуу кыздын төрүндө бар болсоңуздар, отуруңуздар дасторконго. Балдардын жакшылыгын көрүңүздөр, көп жашаңыздар. Дүйнөдөгү эң сулуу айым ким? Кош бойлуу айым, туугандар. Канакей, барбы? Кош бойлуу жеңелер барбы? Келиңиздер, сүйүнүп, сыймыктанып, кире алыңыздар. Кара, чыккыла, биз сиздерге приз беребиз. Кире алыңыздар. Оң жактан. Сол жактан. Кире алыңыздар. Ой! Кире алыңыздар. Кире, кире. Уялбаш керек, сыймыктаныш керек, туугандар. Мына, дарыбыз кучактаган туугандар, келе, келе, келе. Бул туугандар, бул кишилер бүгүнкү тойдун эле эмес, дүйнөнүн сулуулары. Бул кишилерди да жөн жерден чакырган жокпуз. Ушулардын жакшылыгы эки жашка жуксун деп чакырдык. Кол чаап коелу. Кана, бизге приздер. Кара. Кел, кана четине. Кол чаап туралы, туугандар. Ие. Сүйүүчүлөрүңүздү унутпаңыздар, э, Кудай кааласа. Улуу кыздар көбөйөсүн. Кол чаап коелу, туугандар. Рахмат. Өмүрлүү болуңдар, көп жашаңыздар. Эми, туугандар, ушул жерде отурган бир апама, бир кызга приз беребиз. Ал бүгүнкү тойдун сулуусу. Эң чачы узун кызга приз беребиз. Барбы? Тизеден ылдый болсо, приз беребиз, туугандар. Үчкече санайм. Бир. 1,5. Эки. Рабиса, сиз 2,5. Эки алты. Эки жети. Үчкече эле санайм, туугандар. Эки жети. Эки сегиз. Эки тогуз. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Атыңыз ким эле? Саламат эже. Сиңдилерге үлгү болуңуз. Көп жашаңыз. Жакшылыгыңыз арта берсин. Кол чаап коелу. Мына бүгүнкү тойдун сулуусу. Чачы көрүнөрбү? Көз тийбесин. Өзүңүздөр көргөндөй, бүгүнкү тойдо чачы узун эжелер аз экен. Эми тили узун эжелер чыккыла. Барбы? Я, эмне дегенде? Үйдө калып кетти, я кудай сен. Кара, жангелер, ой, чыкпайсың, үйдө бара эжелерсиң деп атса. Кой, жүр, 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 жүр. Ой, жүр, жүр. Бирөө айтат дейт, эки балам бар, алдына кетейин, бул кичинекей комуз ойнойт, комуз ойнойт десе, чоң балам менен ойнойт десе, бул нервти ойнойт, нервти дейт. Ылайым эки жаш силер дагы өзүңөргө окшогон сулуу, акыл эстүү кыргыздын уул кыздарын көбөйттү. Биз тили узун деп азилдешип койдук, туугандар. Эми бүгүнкү жакшылыкта отурган Ушул бир акелерге да приз берип коелучу. Бою 1,80ден өйдөлөр чыккыла. Эң узунуна бир приз беребиз. Барбы? Азамат. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Кол чаап коелу, туугандар. Салам алейкум. Дагы барбы? Кана, туугандар. Бай казак, кыргыз майдаланып баратырбыз, сегиз өзүнчүлөр. Туугандар, карасак, азаматтын бою узун экен. Бирок кыргыздын жакшы салты бар. Улууну урматтасаң, кичүүдөн ызаат көрөсүң дейт. Туурабы? Ошон үчүн биз акебизге берели призди. Кол чаап коелу, туугандар. Приз өмүрдүү болсун. Көп рахмат, рахмат. Жигиттер, рахмат. Көп жашагыла. Теректей бой бергенче, теменедей акыл берсин деген болмогон сөз туугандар. Силерге тиешеси жок. Балаң акылсыз болсо да, бою узун болсун дейт ба. Эми, туугандар, наконец-то курсактуу байкелерге приз. Кана, карды бар кишилер келгиле. Курсактуулар келгиле. Акелер. Чыккыла, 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 курсактуу кишилер. Салам алейкум. Келиңиз, келиңиз. Кыздар, кана. Үчөө. Дагы барбы? Кана, кана, кана. Ким? Аралы чыкпайбы, жүрүңүз. Бүгүн жакшы той болуп атпайбы? Тагы кыйын болот, жүрүңүз. Бүгүн чыкпаймын. Бүттүбү? Жүрүңүз эми, сиз деле. Мен алайын, сен жуксун, жуксун деп, биз эле жолук кетсең. Сен арыктар сени бизге келет. Токчулуктун символундай болуп, карасаң көзүң, пычактасаң пычагың болот. Ушул кишилердин курсак салганы үчүн эмес, ушул кишилердин курсак салдырып, жагасын кирдетпегени үчүн бир жеңелерге кол чаап коелучу. Эмгектин баары ошолордун ишенигиле. Булар телевизор көрүп жатышат да үйдө. Бүгүн той, бүгүн жакшылык. Биринчиден, улуу башыңыздарды кичүү кылып чыгып бергениңиздерге рахмат айтабыз. Экинчиден, ушул эртең камераны көргөндө атаңың Нурбектин тоюнда ушундай бир кызык болгон экен деп эстеп жүрүш үчүн азыр эркектердин курсак бийи, танец живота. Бийлетейби? Карындын бийи бийлейбиз. Аны аксакал башта берет өзүбүз. Мындай кылабыз. Камера кичине четирээк турасыз, эки жаштын алдында курсак өзүнчө, жамбаш өзүнчө, йоу, come on, бийлеш керек. 4-5 киши бийлеп бүтөт, колго салабыз. Кимге кол көп чабылса, эшиктеги Прада машинасын беребиз, өрбөңүз. Хоп, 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 кол чабган. Хоп, очередь мен, очередь мен, очередь. Хоп, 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 хоп. Красавчик. Ой, кол чабган кудалар. Айлан, айлан, айлан. Акебиз бийлеп атса, Жумабек акебиз айтат: «Пиш, ушинтип да бийлейм. Укам мени карап тур», — деп атпайбы. Хоп, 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 Рахмат, көп жашаңыз. Аксакал курсак менен жамбашты жакшы эле бөлөйүн деди, бирок бөлүнбөй койду, туугандар өзүңөр. Караңыз, экөөбүз келиңиз. Атасы ким эле? Меники Малик. Малик, Малик байкем мен аягында өзүм майын чыгарып бийлеп берем дейт. Эми келиң. Келиңиз. Ой, ой, талашпай, талашпай, талашпай. Ой, ой, чабар, чабар. Хоп, хоп. Жаматсыңар. Шайтан чоңунан эмес, кичинесинен корк дегендей, атам азыр майын чыгарат. Атыңыз ким эле? Махмуд. Махмуд агабыз, кана, Сакадай салам. Hey! Хоп! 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 Курсак, жамбаш, курсак, жамбаш. Кыргыздын жиймиси. Көп жашаңыз. Өмүрлүү болуңуз. Аксакалдыкы индийский лизинг болуп кетти. Келиңиз, эми кел. Очередь келди. Кара. Коёндук камыш жигитке намыс. О, музыка, музыка, музыка. Эй, музыка, музыка, музыка. Hey! Атса. Yo. Come on. Ай. Yo. Yeah. Хоп, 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 хоп. Кол чаак калдыргандар. Ушул жерден токтотсок, колу көтөрүлгөндөн кийин көрүнүп кетип атпайбы. Кана, туугандар, эми колго салалы, алдыраак туруңуздар, туугандар. Бисмилла деп туруп, биринчи. Кана, биринчи конкурсантка кол чабуулар, туугандар. Экинчи тууганыбызга кана кол чаап коелучу. Тааныштар көп экен, а? Кана, үчүнчү биздин атабызга кол чаап коелу. Төртүнчү тууганыбызга кол чаап коелу. Бешинчи тууганыбызга кана кол чаап. Тааныш көп эле, аты болуп кетти. Кана, беш тууганыбызга тең кыргыздын мыкты патриот мырзаларына бирден калпак кийгизели. Кол чаап коелу, туугандар, өмүрдүү болгула. Көп жашаңыздар. Кана, башына, кана, туугандар, жакшыга буйрсун, тойлорго буйрсун. Өмүрдүү болгула. Көп жашаңыздар. Олтуруңуздар. Рахмат, олтура берсеңиздер. Кана, туугандар, көтөрөлү белекти, Кудайым берсин тилекти. Амин. Тоюмду элдер мактасын. Чөнтөккө акчаң батпасын. Санаага салчу элимди саясаттан сактасын. Ниет кылып чоңойткон уул кызың үмүт актасын. Үйүңдө свет жаркырап, убагында төлөйт деп электрик мактасын. Неберелер мөмөлөп корооңо атпасын, кадырың кетип калкынган каректен жашың акпасын. Чыккынчы чыгым койнуңдан душманыңа сатпасын. Санаа кылсын сараңдар самандай каткан акчасын. Узундан болсун өмүрүң, кышкыга болсун көмүрүң, налогдон карыз болбосун, жайдары жүрсүн көңүлүң. Акылдуу чыксын алганың, азыраак айткан жалганың, депутат болсун балдарың. Кытайдын улуу дубалычы Кремль болсун салганың. Элдин мүлкүн жебесең, Кудайым берер калганың. Казаның айна бек турсун, достукка досуң бек турсун. Көз артып келген душманды бир дүктүү күчүң кеп турсун. Машина менен келатсаң, светофор тааныбай кызылын такыр жакпасын, тойдон чыгып баратканда ГАИден Кудай сактасын. Кыргыздын каны жүрөктө, кызматка келдик төрөлүп, кадырмай элим силерди тойлордон гана көрөлүк. Бул бактылуу күндөрү Кудайдын берген береги. Майрамды шаан-шүктан деген ушул убакта Олжобай акемдин үйүнө бешик тойго келели. Амин. Келген кадамыңыздар ыраазы болуңуздар. Бир жылдык антракт, баарыңыздар ортого танцыга. Кийинки тойдон көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.